Мен Карымсаков Алшын Алимханұлы. Менин баурым Алимханұлы Алибековту 5-чи кантарда жумушунда жүргөн Каспий банк коллекторский компания начальник отдела болуп жумуш иштейт. Сонда сон согуну 5-инде туган күнү болду. Сон туган күнүн балдары менен өзүн арак ичпейт, темек тартпайт баурум. Жумушчуларына не жасап чыгып кешке жак сонун кийин ответственный болгондон кийин жумушчулардын баарын неден кой жумуштан кое берет. Кешке ответственный өзү болуп калган кезде сонун кийин артындагы зданиянын артындагы турган машинелерди стоянкаларда арестованный машинелер турат. Соларга бир 10 адам келет да, маска кийген, солар тонамакчы бола ма, бирдемеки болот да, и сонун артынан солар кууп чыгат. И ал чыккан кезде аны колун кайрып сразу неге карай митингге карай сүйрөп алып кетет баурумду. Сонун кийин анан сеткизет, насын сеткизет, таслакты кызам ма билем. Сонун кийин кашып кутулам дейт алардан. Камера охранниктер бар, бәрі бар, короче, кашылып кутулуп заня ичине кирет. Сонун кийин бүтөт митинги болду, үйүнө кайт, үйгө кайтат 6-сында, 7-сінде. Сонун кийин 24-15-сінде ма бир не интернетке не чыгат анда. Келиндер, типа мойындандар деген нерселер болот го, жиберди WhatsApp-тардан, что ана повинка жазында что мойындандар дегенде. Сонун кийин ол соган сенип КМБ-га барат. Сонун КМБ-га келгенде деп сонун жазган эди адресинде. КМБ-га барган кезде допросун алат, бул түшүндүрөт баарын. Сонун я дейт алат да кое берет аны. Сонун 15 мүнөттө кайтадан звондойт да, сен кайдасың дейт да, анын адресин айткан кезде турган жерден келип барып жауып, колун кайрып туруп алып кетет сорудан. Өзү явки по явкинам менен келген, я. Но кое берет да бир 10 мүнөт дейт, чыгам дейт КМБ-дан. Кашага жетпей жатып кайтадан звондойт дейт. Трубканы алдым дейт. Ялган деген жүгүрүп кеп колумду кайрып жооп сетти. Сонун мен и 2 күндөн кийин энди өз явка пайын даже санса берген кезде де жапканга жазылып турган өзүм келдим деп баары жазылган судья алаттан баарын сызып тайт деп бир захват менен биз өзүн ыстадык сени аракеттик деп сүйүп жооп сетти. Заңсыз. Сонун айтайын ба деп.